Мен Шаршенова Айжаркын Шаршеновна, Ысык Көл областынын Ысык Көл районуна караштуу Көк Төбө айылындагы Шүкүрбек Эсеналиев атындагы жалпы орто билим берүү мектебинде география жана информатика предметинен сабак берип, 4 жылдан бери эмгектенем. Жашым 33тө, билимим жогорку. Мугалимдик кесипти аркалап жатып, замандан артта калбай, жаңы технологияларды колдонуу менен сабактарды айкалыштырып өткөнгө аракет кылам. Kahoot, ZipGrade, LearningApps, Quinzy, Examica, Odoo, Gamma, ZBoard, Conquer жана башка ушул сыяктуу платформаларды колдонуп, окуучулардын кызыгуусун дагы да арттырууга аракет жасайм. Райондук масштабтагы семинар сабактарды дагы мыкты деңгээлде өтүп келем жана ошондой эле ыраазычылык кат, ардак грамоталар менен дагы сыйланууга жетиштим. Балдар биздин келечегибиз демекчи, менин максатым ар тараптан өнүккөн, билимдүү, мыкты инсандарды тарбиялоо.